Туугандар, карасаңар, могу кадимки эле таштар бар го, биздин сайдын эле таштарычы, тоонун таштары. Бизде таштан көп неме жок го, карасаңар. Ушуну эле туристтерди чакырып эле болот. Беш ташты карасаң, беш ташты бириктирип туруп эле, анан кийин булардын таштын тарыхын жазып эле, тигиндей могу 200 миллион мурун чыккан таш деп эле. Чын эле, мына 10 миллион жыл мурун, 10 000 жыл мурун чыккан таш деп эле. Мындай таштар биз кадимки эле таш, биз жана фундаментке салып аткан таштын эле тарыхын коюп туруп, туристтерди чакыра беришет экен да. Элестеткиле, биздей туристти кантип чакырабыз, туристти кантип чакырабыз? Туристти ошол биздин ар бир ташыбыз, тоо ташты алып келип эле, мынтип, анан кооздоп туруп, мынтип сыртын лактап да го, лактап эмес, кармалап атып эле ушундай болуп калыптыр. Элестеткиле, анан таштын тарыхын мынтип эле, бул тиги жана Альпы тоолорунан чыккан таш, анан 10 миллион жыл, анан кийин. Кандай, Адыке дос, эмне атасың? Мен могу талаада жүргөм, таш терип атам поляңан. Ошо баягы поляны алганда таш сепкенбиз. Ошо эмеси, урожай жакшы эле, ошо урожай чогултуп атам. Если таштын уругу болсо, мына моундай таштар, ушуларды терип аткам. Таштын уругу керек болсо, личкага чалып кой, арзан эле берем. Биякта көп эле, канча жылдан бери түгөтүп, могу урожай терип чогултуп бүтө албай атабыз. Личкама чалып кой, арзан эле берем, дос катарычы. Ошо сага арзан берем таш. Жылда урожай терип турасың да, жазындачы. Баягы күнү дагы терип кеткенбиз, Асель экөөбүз келип. Көрдүңбү, урожай чогултуп кандай болот урожай деген. Эл урожай жаңы сээп атса, биз урожай чогултуп атабыз уже. Да, керек болсо, личкама чалып кой.